Дал мына ушул сынч блоктор бүгүн Бишкек шаарында дагы жасалып өндүрүлүп баштады. Мы ийилип баштады ужечи. Мыкты мына мойну ийилип кетти. 25-30 кг экен да. Эми бир мык ушунчаны көтөрүп аткан болсо, калың анкерди каксаңыз да, проблема жок экен да. Бисмилла. Эмне болбойт экен а? Трешине кетпейт экен а? Тез хабар каналынын көрүүчүлөрү, жалпы биздин мекендештер, катталуучулар, бизнесмендер жана үй куруучулар. Көңүл буруңуздар. Бишкек шаарында аябай сонун сүйүнүчтүү хабар. Муну ошон сиздерге тартып көрсөтүп коёлу деп отабыз. Өзүңүздөр байкагандай эле, мен аркамда бир топ мынушундай блогторду көрүп турасыздар. Бул Бишкек үчүн аябай чоң жаңылык. Эсиңиздерде болсо, биз мындан 10 ай мурда менин кесиптешим Акыл досум Ош тараптан сиздерге сынч блок деген үйдү, даяр бүткөн үйдү көрсөткөн эле. Дал мына ушул сынч блоктор бүгүн Бишкек шаарында дагы жасалып өндүрүлүп баштады. Бул ата мекендик 100% табигый өндүрүш десек болот. Мунун башында турган Нурсултан мырза, аны сиздер биздин Тез Кабар YouTube каналынан көргөнсүздөр. Мына ушул 10 айдан бери ушунун үстүнөн иштеп, ушунун качествосуна иштеп, бүгүнкү күндө түштүк жергелеринде Ошто, Жалал-Абадта ушундай цехтер ачылып, франшизаларын сатып, бүгүнкү күндө мына Бишкекке дагы ачылыптыр. Калган кабарларды, калган сөздөрдү биз Нурсултан мырза экөөбүз чогуу улайлы. Ассалому алейкум. Алейкум. Кандайсыз? Денсаулыктарыңыз жакшыбы? Жакшы. Кош келипсиз Бишкекке. Рахмат. Жакшыбы? Жакшы. Узакта цех кут болсун. Рахмат. Сонун кылып цехти дагы ачыпсыздар. Күн да бизде Бишкекте ысык. Бирок кандай болот Ошто күн? Ошто дагы ушундай. Ысык элеби? Жакшы. Өндүрүштү баштапсыздар, а? Ооба. Бул сиздерге кандай жаңылык болуп аткан болсо, мен үчүн дагы живой ушундай эле жаңылык болот. Мен дагы ушул кармап көрөйүн, эмне экен кызыгып, азыр жарым сааттан бери талкуу болуп аткан учурубуз. Нурсултан мырза, муну канча жылдан бери өндүрүп келатасыз негизи? Негизи быйыл 4-жү жыл. 4-жү жыл, а? 4-жү жыл. Өзүбүз ошол Кызылкияда баштаганбыз. Азыр бирсе Кызылкия. Эгерде көлгө, нарынга, дагы түйгө, таласка дагы франшиза ачам, иштешем дегендер адамдар менен иштеше бересиңби? Ооба. Өттүк иштешем деген бизнес кылам деген адамдар болсо ошол көргөзүп, үйрөтүп, секреттерин айтып, өзүбүздүн ошол автордук патентибиз менен бөлүшүп даярбыз. Демек бул өзүңүз автордук патент менен корголгон. Өзүңүзгө таандык идея. Жакшы, сонун. Жакыныраак келиңиздерчи турганда. Мынакей. Сыртынан мындай алыстан көрсөңүздөр песка блок окшош болгон болсо, бунун ичиндеги составы нукура деп айттыңыз, а? Ооба. Нукура. А мунун размери канча азыр? Бул размери эниге 30 болот. Ага. Узундугу 40 болот. 40. Иштек болбойбу, жомон катуу таштадыңызбы? Ооба, катуу болот. Бул кече жакында эле 3-4 күндүк куюлду. Узуну 40, эни 30, калыңдыгы 20 болот. Сатасы. Үйдөн сыртына ушул 30 кылып койлот. Узундан кетет, э? Узундан кетет. Комнаталарды бөлгөндө мындай канча кылып коет? 20-лык болуп калат экен да, дубалдар, перегородкалар. Анан сыртына дагы ушул 20-лык коюп туруп, высокка кириште. Кошумча дагы бир 15-лик размерибиз бар. Ушундай экөөнү койсок 30 болуп калат. 30 болуп калат. Бул 30 20 40 экен, э? 30 15 20. Анан ушул комнаталарга бөлүп акырынча кылып койгондо, мындан акырынча кылып коёбуз. Размерге. Размерге. Бул баягы высотага, ооба, ушул айнектин бийиктигине, ылдыйраак, бийигирээк кылам десе ушинтип койсо болот. Анан усталарга жеңил болуш үчүн ушундан удобный. А бул мурда бар белесизби бул размерлер? Ооба. Мурдатан бар. Мурдатан бар ушул размерлер. Бөлүп, жарып, иштеткенге ушул кичине удобный. Чоңдорду ушул боюнча коюп кете берет. Жакшы. А бунун бышыктыгы, мык кармашы кандай? Мык кармайт. Аристон, Телезор, бардык
жана отоплениядагы батарейкалар дийилсе дагы кармап берет. Кармап берет. Немесе эч проблема жок аягына. А бунун сыртынан бүткөндөн кийин утепление кылыштын кереги бар жокпу? Утепление кылыштын кереги жок. Эй, жазында аябай салкын болот. Ушундай аябай жылы болот. А бул ичине эмнелер кошулат? Мисалы, табигый дегенде эмнелер кошулат? Ну, основном ошол опилка кошулат, топурак кошулат, жидкий стекло кошулат, анан цемент кошулат. Ушундан ушу жасалабы? Ооба, пресстан жасалат. Жакшы. Сонун. А бул негизи мисалы башында чыккандан ным болуп чыгат да. Канча күндө катыйт? Уже где-то 4 күндө. Күн жакшы болуп берсек, 4 күндө уже куруп, кармаса болот. Эки жака транспортер кылса болобу? Алып барып дубалга колдонсо болот. Колдонсо болобу? А мисалы бирөө заказ берсе, примерно расчёттордун айтып койсоңуз, мисалы 10 кон үй деп коёлу эми стандарттын үй, канчасы кетип калат экен? Ну, где-то 1300 тегерек кетет. Аны биз бир жумада даярдап беребиз. Бир жумада даярдап беребиз. А акчасын мурда тастап кетсин. Акчасын ошо. Бул эме күтүшү кургаш экен да бунуку да. А так тынымсыз чыгарып кете бересиздер да. Жакшы, сонун. Эми мындан башка дагы размерлер кандай размерлер чыгарасыздар? Мындан башка ошол бизге бул высота, бул бузак 15 кеме. Койдон кала берет. Мына жанына алып келели эле көрсөтөйүнчү. Тең мындан алып коёюнчу. Так. Бул жагы 30 бойдон эле калыптыр. Только бул жагы 20, мына 15. Бул 15 даярдап бер деген клиент каркасын уже үйүнө тургузган. Үйдүн ичинен ошол блокту коём деди. Батарейкаларды, ошол арестондорду илиш үчүн ошол катык ушул материалды тандады. Башка блоктордон. А демек жанакы легкий конструкциядан да салып атпайбы? Аз мисалы сыртыны эме кылып баягы оезбой эмелер коюп же болбосо бир жагына кирпич коюп фасад ичине буну боло берсе болот экен да? Утепление кылбайт. Жок. Уже утепленный материал. Коэффициент баасында 0.18. Кандайча айтканда эгерде ошол мына 20 турганы 3 катар 75 сантиметр кирпичтен чыгууну сантиметр болуп кармап берет. Ошо 20 сантиметр эле ошол 20 сантиметр чыгууну кирпичтен чыгууну. А эгер 30 жок менен койсо урматтуу туугандар, мен сиздердин көңүлүңүздөрдү бурам. Эгерде сиздерде мына ушул жаңылык болуп аткан, ийип болуп аткан, бул эми Бишкекке келди. А ош тарапта негизи көпчүлүк үйлөр ушу менен салып башташты. Бул эң негизгиси өздүк өндүрүш, башка жактан келген өндүрүш эмес, өздүк өндүрүш. Мына ушул Нурсултан мырза өзү жаш ишкер болуп турбай, мына ушинтип сынч блок деп жаңы блоктун түрүн ойлоп, ошо менен кошо табигый жанагы дубал дем ала турган, табигый зыяны жок, химикат аралашпаган мына ушундай блоктордун ойлоп таап, станокторуна чейин жасап, франшизасын эгерде ала турган болсоңуздар, анда номерлерге кайрылаңыздар, биз номерлерди тастап коебуз. Чалып, байланышып, Нурсултан мырзанын өзү менен байланышып көрүңүздөр. Бунун франшизасын ала турган болсо, бир точка деп айтайлы эми мисалы. Ама артында көрүп турасыздар өзүңүздөр дагы. Бул жакта аппарат турат мына навестин астында. Канча навес ушул эми азыр турасыз? 12.5 метр. 12.5. Ушунун астында сементи бүтүп атат экен, а? Трамбовка кыла турган миксер эмелери аппараттары жатат. Демек мына ушул аппарат франшиза эгерде салып аны алып турабыз, көлгө койтурабыз, үйдө каласыздар десе канча сомго жасалат, коюп берсе кандай болот? Бүт ошол жанагы ресет үйрөтүп, бизнести жөнгө салып, бир ай сопровождениясын кылып аралашып эметишибиз. Ошол мындай чоңу 2.5 миллион болот. Мындан лентасы жок, анткени кичинерээк чаканарагы бар, ал 1.5 миллион. Ошонун ичинде сиздер алып барып жеткирип берип, бир ай сопровождение алып бересиздер. Установка кылып, кирпичтер мынантип блоктор чыкканда чейин үйрөтөсүздөр. Чыгарып биринчи клиенттерге салып. Реклама жагы? Реклама жагы уже мындайча
Oştun, Nokat'tın her birinin nömerlerini yazıp koyuyoruz. Eğer de Oş taraftan, Nokat taraftan körötkanlar olsa, ona uşul nömerlerine çalıp, sünç blok alsa bulur. Eğer de Köldün, Narın'dan, Çüydün, Talas'tan, Jalalabat'tan, Kırgızstan'ın daha kaysıl yerinden albasın, yine reklamağı koşup jürüyoruz. Jakşı? Bu liderlik sıfat tuğandar, liderlik sıfat. Ona şun tip öndürüp, üyürütüp, yetkirip, anan koşa sürüp tartışkan bu öte marttık, comarttık deyip esepleyin. Allah razı olsun size. Şun tip eldin kızmatında jüri verin. Bir günde kanca blok öndürüyorlar? Bunda ortası binen bir sinemde 200-250-300 kaçın çağırdı. Demek bir üydü günü 4 günde koyar. Evet. 4 günde koyar. Yakşı, aparatın kepildiği kanca yıl veririz? Aparatın kepildiği işte zayıf sertip boş olur. Esli. Arasta sulardan bir başka bir yani mesela karalaşıp bir sürü al işte işte zaten da başına da bir sürü de karar Aa, bunu mesela işte toplamda bir dört sekreter var da böyle kıyıcılıklar, kan tıp kuyular, kan da rastlı orca salar, bir sekreter bir ödü. Karşıda da böyle mesela tekşerik dikkatlerden bir şey. İşletkisi gelip kolundan gelgenler bulup misal ise? Ha. İşteşöresi. İşteşöresi. Yaxşı. Bunun için de şartlar da tüzü odat doğanlar. Bundan artık bilmeyim. Eğer uzun da ön düştü kılavuz deseğinizler. Elden ayırmalanıp başkaça bir blok minen elge tanılıp çıkınızlar. Bunun için Nursultan Mırza'a okşup. Uşunun komandasına koşulunuzlar deyip ben çakırıp getirdim. Yaxşı. Bir danası kança son oturat? Misal 15 tiktik, 20 anlık kança son bu? Sebeslerimiz. Biz stoyumuz suçul bunu 80 som, 85 som oteyin rasvatı bulup. Bir üstü grubu. Bağısı, satılış bağısı 130'dan. 130'dan. Demek paydası çakışlı eken. Bu 80 som, 85 som içinde rabotinin akısı, kum toprağı barca koşuğa girer. Evet, bu koşul. Baldarın sos fontunu, nalogoyunu, büt bardı koşul, tamagaş, bardı rasvatları koşul. Uşun içinde. Çakışı, son. Demek çakışlı payda görse bulup. Bunu hem öyle ilgeri öndürüp cürgündür bolsa kızıp alsa gerek. Şunet değil mi? Sen ESV'ni bilet. Bundan da blok çağırıp cürgündür bolsa. Yakşı. Eldin bağırı palistrol bloktu casavatat. Başkan casavatat. Sınç bloktu casağın adam yok hali. Onun şu tündük taraftan, Çüy, Bişkek, uşul taraftardan mestanızlar deyilip kalmazlar. Franşiza. Bu öte cakşın derset oğanda. Dayar biznes proyekti sizlere köçürü alıp arkayıp. Üyretip işge salıp da beretken. Yakşı. Sonun, ben birdeken sorayım da otkanım. Bu yerde hazır kompleksinde sizdik ki aparatı, lentası, mikseri kere otpayı var. Bunun da paddondoru girmeyi değil mi? Paddondorun dağını cesap veriyoruz. O şol sanına karab, kanca... Allah denli tölünür. Eğer cesap verilirdiyse. Şimdi buna bir araba gerek bulutken, neves gerek bulutken, anan bir boşka su gerek bulut. Komplekte arabası var. Arabası var. Arabası var ki. Yakşı. Sonun. Bişkek şaharında bütotkan, devuşundan kurulgan obyektleriniz var mı? Var. Uş baştağınızda ek ay oldu. Taşın adreslerin kapçılığını bilir. Anam şu özüzge çakın. Eta 5 kilometre Ahmada'da bir sallanma var. Şunun kalası zararlı olup görseydik ya. Kanday dediğinizdir? Barıp görüp gelip eyle. Cürünüzdür. Cürünüzdür. Barıp obyekte özünden barıp komnata kanday bulut. Kanday yeme bütkün dövgüsünde bir gözüme görüp koyalım. Hem internetten görü oturaslar. Eğer de kalasanız da nömerine çalıp gelip sınç bloktu görüp bütkün üyleri dağın bunday görüp emel kısanızlar bulup. Ana yeme Nursultan Mırza menin sülöşüp görüstü. Cürünüzdür. Anda barıp biz sizlerge üyden görsetelim. Obyekte. Urmattuu tuğandar, mınakey biz dagın ошол салынып аткан объектке келдик. Жана сиздер көргөн сынч блоктон үй мына ошондуп салынат экен. Учурда ээси 30 тарабы менен эмес, 20 тарабы менен, 20 жак ширина кылып, 20 см ширина кылып салыптыр. Үй бүтөйүн деп калыптыр. Азыр сурайлычы, бул канча күн болду чүрүп бергениңиздерге салып баштаганыга? Где-то 4-5 күн болду. 4-5 күн. Ага. Мына ошону баштаганыга, коюп баштаганыга. Ага. Бул клей менен баштаптыр, а? Ha. Kileyi menle koyduk. Bunu 20 santimetre tarafı menle koyup dur. Arasında buna her bir iki katardan
Мына деп сеткамактар да коюп кетип атат экен. Жакшы. Бул эми сесно поезддар куюлса, үстүндөгү мына колонналар куюлса, буюрса бышык болуп кетет. Ооба. А өзүн мына иштин процесси да тез кетет экен. Мына 30 см болгондуктан, а? Ооба. Экономдогон болот. Экономдогон. Бул эми сыртынан клей тартып эле ичинен ротбан тартып коёт, утепление бүттү уже. Ооба. Жакшы. Мына канча караз? Бир 8ге 10 үй экен да. 8ге 10 бир 4 бөлмөлүү үй экен да. Жакшы. А, бышыктыгы кандай экен негизи мындай? Азыр ошол силерге бышыктарын көрсөтүп берейин. Силерде даярдаганбыз. Я айткандай, мына ушул шурупту да. Мисалы, чопик менен коёт да, кээ бирлер баягы чоң шуруптары мененчи, чопик менен анысында пластмассы бар да, чопиги менен Аристон мисалы 2 чопик ээлинет, а? 2 чопик. Ал бир где-то 10 см калың болот да, эмесичи. А муну менен да мисалы кириши кандай? Жыгачка киргенде эле кирет? Ооба, жыгач кадимки. Дрелиңиз кыйналып калат атка. Шунча плотный болобучу, а? Ооба. Бул воздух эмес да ичи. Жок, плотный пресстелип чыгат. Плотный, а? Азыр мыктаган карнап. Мыкты да калыңчы. Дубал кандай болот экен? Зор экен да баягы пескоблокторго, кирпичтерге мыкты кага бербейсиң го, кага бере албайсың. Бир ушул мыкка мына илип көрсөтөбүз. Болду, кое берер. Болду? Болду. Түшүп кетпей? Так, мунусун баягы жылдырып коем. Темен. Так. Мына түүнү көрсөтүп койсоңуз, түүнү. Эч кандай жарака же болсо баягы көбүнчө ойлойт да, баягы кумга окшоп ылдыйга карап туруп астын чоңойтуп берет депчи. Бул мына мык ийилсе ийилиши мүмкүн экен, бирок муну түүнөн ийилбейт экен да. Жакыныраактан бир көрүп койсоңуздар, мынакей мыктын түүнү. Көрүп турасыздарбы? Мык ийили баштады ужечи. Мыктын мына мойну ийилип кетти. Эмеси бул элек. Бул азына канча килограмм? 23 30 килограмм экен да. Эми бир мык ушунчаны көтөрүп аткан болсок, калың анкерди каксаңыздар, проблема жок экен да. Тем более кээ бирде эмени паровой отоплениеларды отургузат. Баягы эме кагыпчы, арматура кагыпчы. Проблема жок ал жагы. Проблема жок. Ошо салмагына жараша өзүнүн катырчы шаймандары менен катырса болот. Жакшы. А, түшүп кетсе башка болсо жарака кетиши кандай? Жок, азыр бул жактан ыргытып көрсөтөм. Демек 4-5 күндө курса өтө тез болот экен да бул, а? Ооба. Мына блок. Мына таштын үстүнө таштайм. Токто, токто деп жатам, токто. Мына бетонго таштаңчы, бетонго. Кеңчи чогуу таштайлычы. Мага эле беринчи, мага эле. Ачып туруңчу. Мына бисмилла. Кратыйды. Неме болбойт экен, а? Крешине кетпейт экен, а? Шашылып кетпейт. Ошол удар тийген жерине жакка жейт. Бирок чындыгында престелгени жакшы престелет экен. Ошо толук кургай элек бул чыкканына 1 жума болду. 1 жума. Бул Бишкекте куюлганы дайым, а? Ооба, Бишкектеги. Жакшы. Бир айда аябай катуу болот. Негизи канча объект бүттү Бишкекте? Где-то 4 бүттү. 4 объект бүттү. 4 заказ аткарылды. Жакшы. А бул азыр мисалы мына клиентке 8ге 10 үй экен да примерно. Канча сом болуп калат эми ушул үйгө? 8ге 10 где-то 840 штук кетти. 100 000 тегереги болду. 100 000 тегереги. Буну эгерде беркинде жаткырып кое турган болсо бир аз көбүрөөк кетет. Ооба. 1000ге жетип калабы? Ошол так 8ге 10 болсо 1000ге барып калат. Анан туугандар, мына өйдөдөгү жыйырмалыктарды көрдүңүздөрбү? Баягы кээде размерди жеткириш үчүн жыйырмалыктар колдонсо болот экен да. Мына жерде терезелерге да колдонулат экен, келсеңиздер. Бери жакыныраак келсеңиздер, мынакей. Бул жерде мынакей 2 30-30дан 60, анан 20-ны койсо 80 болот экен да, мынакей. Мына ушинтип кээ бир жерлерде размерлер жеткирсе болот экен. Жакшы, сонун. Эми биз туугандар көрсөтүп жеткирип коюучубуз. Калган чечим өзүңүздөрдө. Буюрса мына Нурсултан мырза өзү турат. Телефон номерлерине чалыңыздар. Сынч блок керек болгон болсо сынч блок деген номерге жазыңыздар. Эгерде аппараты керек, мен ушуну өндүрүп сатам десеңиздер, иштешем десеңиздер, анда Нурсултандын өздүк номерине чалсаңыздар болот. Негизи жаш ишкерлерди колдойлу, өздүк өндүрүштү колдойлу. Буюрса өздүк өндүрүш өнүгө турган болсо, буюрса биз дагы мына кошуна өлкөлөр өнүгүп баратат, ушуларга окшоп өнүгүп, сөзсүз түрдө мамлекет күчтүү болот, өнүккөндө мамлекет пайда табат дегендей, мамлекет күчтүү боло турган болсо, буюрса экономикабыз дагы бир нече эсе алдыга жылышына себепчи болобуз.